Ооба, энелерге десеңиз жакшы. Келсең эми. Мен өзүм сүйлөгөнчө майла. Шамшит ака, мына бүгүн неберелериңизди эмне демекмин, жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Ушундай сөз чыкпай калчу адаттары дагы бар. Акыйкатында менде пайгамбар батасын берсин, бай доолатын берсин, короңузга кой толсун, ороңузга дан толсун, казаны болгон аш болсун, үйүңүз баш болсун. Айтканың келсин. Керегиңиз кептүү болсун, келиниңиз септүү болсун, ууңуз учтуу болсун, балаңыз эстүү болсун, жакшы күндөр болсун. Таңдай таза болуң, тамчыдай тунук болуң, айдай жарык болуң, күндөй ысык болуң. Айтканың келсин. Кубанычыңыз булак болсун, кудуретиңиз кубат болсун, жакшы күндөр болсун. Келаткан жаңы жылыңыз менен куттуктайм. Омин. Жакшы байрамыңыздар менен, келаткан жаңы жылыңыздар менен. Өмүрүн берсин, әмириңердин өмүрүн берсин. Эне, жакшы бата берип коюңуз. Айтканың келсин, байым. Өмүрүң узун болсун, пешенеңер ачык, перешеңер ачык, жолуңар шыдыр, жолдошуңар кызыр болсун. Омин. А, рахмат, эне, омин, аллаху акбар. Энем 105ке чыкты, а? 102ге чыкты. 102, а, жакшы. Жаш эле экенсиң, бир тазага чубасаган болот да, эне. Эй, Амирхан. Биринчи ушу Салайдинден, мына отургандардын балагынын, Сымбаттын, небереңин өмүрү узун болсун, ушу биздей акар чакар болсун, ойноп жүрө берсин. Элдин керегине жараган жаштардан болгула, тилегиңер тегиз болсун, ушу ар дайым ак жол. Тилеген Омин, максатыңарга. Аллаху акбар. Амир жигиттин өмүрүн берсин. Жакшы, ушундай. Кызыр болсун. Өн өсө берин. Жакшы күндөр болсун ушул. Үй жакка кирдиңиздер. Өзүм дагы кичине кошулуп коеюн. Кел, кел, киргиле. Кол кошулгу. Очень хорошо. Очень хорошо. Девочка была. Девочка плохо, да? Хорошо. Орусча сүйлөйт энем тигил. Хорошо. Энем жакшы. Энем жакшы. Үйгө кимдер келди, эне? Тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан бейишим өзүңсүң, ардагым апа, менин ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа. Чачыңды бубактап аска кагылам өзүңдөн айланып, апа, асылым менин айыгым апа. Биз үчүн бакыттын жолуну курган, жан апа, сиз үчүн жанымда курман. Канткенде ак сүтүң актаймын, апа, ыйыгым. Жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Тойлор кут болсун. Байлыгыңыздар көп болсун, баарыңызга тең болсун. Жаңы жылыңыздар менен жолборс жылы кут болсун. Ар үйдө ак сакалдуу кары болсо, балпайган байбичеси дагы болсо, баласы бартап эмгегинен жанында жаркылдаган жары болсо, баласы бартап эмгегинен. Жанында жаркылдаган жары болсо, чоң ата бардыгына. Келинди чакыр. Бас, Таптыгүл, неме? Дебей бас. Танка жокпу? Танка бир жака чыгып кетти. Баспайсыңбы, Таптыгүл? Кана көчкөн экен. Берим. Омин. Ашбергенге баш берсин. Пайгамбар батасын берсин. Казаның толгон аш болсун, үйүң толгон баш болсун, чайпаганың чай болсун, чайнаганың май болсун, бергениң той болсун, сойгонуң кой болсун, дасторконуң нанга толсун, курооң малга толсун. Керегеден баш чыгар, келин алып кыз чыгар, улагадан баш чыгар, уул үйлөп кыз чыгар, уулуңдун урматын көр, келиниңдин кызматын көр. Керегең кепти болсун, келиниң септи болсун, алдын бала бассын, аркасын мал бассын. Кылган ишиң оң болсун, Кызыр ата колдосун, бардык ишиң оң болсун, пайгамбарлар колдосун. Серкенин этин ашагын, 80ден ашып жашагын, толпоздун этин ашагын, 90дан ашып жашагын. Кармаганың, жакканың арча болсун. Жакканың арча болсун, жамынганың барча болсун. Кармаганың акча болсун. Мингениң, кийгениң суусар болсун, мингениң турпар болсун. Бала чакаң менен ойноп күлүп, балдарың бактылуу болсун. Эне атасын, элин сыйлаган жаштардан болсун. Алган жарың менен, бала чакаң менен, урук тууганың менен жегениңер жүзүм болсун, өмүрүңөр узун болсун, баарыңар не тилесең Алла Таала Кудайым берсин. Омин. Машинаң алдыртпай, олуп кылып дайыма элдин керегине ушу пайдаланган машина болсун. Куш келипсиздер, туугандар эми. Мындай жакшы жаңы жылдарда жолугушуп жүрө берели. Рахмат. Курум. Орунбагын пулуңа, өмүр берсин уулуңа. Омин. Рахмат. Жакшы абиже мына. Же. Кыздар бергисиңиз мына. Ар жерге барып Таптыгүл. этчеген жерде үчүн. Шалкан жемда жаман бат этиле. Айланайын, ырдайт эле. Болдуңбу шалкан жем? Мен асылып калсам шалкан жем бир тапканың бир. Чоң болбойт, чыгып асты атсын. Бери карай, эй. Жакшы карал айтып келди. Өйтө ой. Үйлөрдө ушундай. Ондо паста деле жок. Сүйүндө мен көрүп атпаймынбы? Мартта ушул жерден бул кар болчу эле бизде. Үйгө кар, азыр эч нерсе кар жок Сибирде. Якутияда. Биздин мына экология өтө азыр чоң мамлекетте өтө катуу аракеттер болуп атат. Мына Арал деңизи соолуп кетти. Судан билинбеген туз учуп кетти. Меники өгөт. Эми ал Конечно, баары жакшы да. Соолуп калса, неме болсо ошол учуп чыгып атат.